Мен бир окуяны айтып берейинби? Айт, айт. Мына жерге келген кыз келиндердин баардыгына кулагына күмүш сырга. Бир күнү эртең менен саат 6да турсам эле, эме, аялымдан бир мындай приятный үн чыкты да. «Э, Майрамбек», — деди. Анан мынтип айнекти ачып карасам, эшикте жүрүптүр. «Э, эмне болду?» — десем, «Балдызың келди, балдызың», — деп тим эле ырдап берейин дейт да. Аялдар, билесиздер да, өзүңөрдүн бир тууганыңар келгенде ырдайсыңар го. Анан эми уят да, бойго жетип калган балдыз. Анан түшүп барып учурашып, анан үйгө кир деп атабыз. Бир нерсени байкадым эки жолу. Биринчиси, балдыздын ботинкасын жакшынакай кылып, эки жагын карап, чаң чуң болсо колу менен чаба коюп, анан үй жакка алып кирип, нары каратып коет. Анан келип эле, анан интернеттен бирдеке чукуп эле, «Бир жаңы тамак жасайлычы бүгүн», — деп эле, анан өзүнчө эле батын албай, батпай эле, анан бир жакшы, мен көрбөгөн тамактарды жасады. Балдыздын ошол күнү туулган күнү экен, ал дагы өтүп кетти. Кыскасы, керемет жашоо болду. Бир күнү саат 6да башкача неприятный үн чыгып атат. «Э, Майрамбек, э, Майрамбек!» «Э, эмне болду?» — деп чоочуп, айнекти ачып жүрсөм, «Иниң келбедиби?» «Э, иним келсе, баягы балдыз келген чылап киргизе бербейсиңби?» — деп ачуум келди. Коем, бу да бир тууган деп, анан түшсөм, байкуш иним өңдөлөттөн кетип калыптыр. Аялдар, силер оңой эле чүнчүтүп коесуңар деп адамды, өзгөчө эркектер тараптан келгенде. «Келгиле», — деп, тим эле кайнагасы келген жер карап калган экен. Мынтип буттарың карамыш болуп калат, баардыгы эле ордунда. Анан ушинтип, анан неме деп атат да, мындай өңү башын бузуп атканда эле тиги иним айтып калды да: «Жеңе, мына капты ала келди беле», — деп туруп, бир капты тартканда эле оңолуп кетсе болобу. «Кандай, жакшысыңарбы? И, эми уйкум ачылбады менин», — деп эле. Анан былтыр айылга барсак, бир кошунабыз уюн сата албай жүргөн, сурап атып ага чейин өтүп кетти. «А тигилер уюн сатып алды, жакшы болгон турбайбы», — деп, тим эле баягы каптын күчүн карап кой. Кирип келатабыз, настроениясы аябай жакшы. Бир нерсени экинчи жолу байкадым: кайнисинин ботинкасын үйгө алып кирген жок, мындай сыртка жакшынакай кылып, анан жол жакты каратып койду, биякты каратыпчы. Мына, баштан өткөн үчүн күлүп атышат да. Мына отурат, баардыгы отурат. Кирди, байкуш балпаңдап атат. Аябай ыраазы болуп атам, ушундай жакшы тосуп алды а деп. Мен жанагы ишенип алыптырмын да, уйкум эми ачылды дегенгечи. Көрсөк, кептин баары капта экен, жаркылдап атат. Улам мындай го, Кыргыз байке, өзү бир тууганың келгенде улам аялыңды мынтип карап коесуң да. Анан жаркылдап эле бирдеке кылып атса, «Тиги кандай, Кадыр акенин тойлору өттүбү? Сымсырбек аке жакшы жүрөт», — деп эле бир бажаңдап каласың. Мынтип карасаң, кичине телтийип калат го. Ошондо өлгөндөрдү сурай баштайсың. «Тиги жекшен чоң өтүп кеткен турбайбы э?» — деп, тиякты карайсың, жаркылдаса, тойлорду сурайсың, кабак түйсө, өлгөндөрдү. Ошентип, анан убакыт өтүп атат. Анан мынтип калды: «Э, калыс, мына каптагы нерсеңди алып койбойлубу, жыттанып кетпейби?» — деди эле. Кайниси айтпадыбы: «Жеңе, 3 күндөн бери үйдө свет жок болуп, кирлерди жууйм деп алып келгем», — деди. Десе эле, мынтип калса болобу: «И, чайды өзүңөр иче бергиле». Өмүр ооруган аял эмес. Кетип калды, жыргал болду. Бир тууган келгенде билесиз да кандай жыргал. Чайды чала була кайнатып эле ичип, анан пиялаларды эми жууп коеюн, эми биротоло жууп коеюн, сүннөт болот деп, анан жууп атсам эле келип калды. Анан «Эй, кайнеңден туулган күн экен», — десем, мынтет, биягын басып алыптыр. По моему, бул барганда күзгүгө каранган да, анан күзгүдөн сол жагы болуп көрүнгөн. Анан ылдый түштү да, анан биягын кармап алыптыр. «Кайның туулган күнү экен», — десем, «Силер шариятта туулган күндү харам дейсиңер го», — деди. «Э, сен мына жагыңды басып кетпедиң беле, мына эмне болду?» — десем, «Э, мен кара суудан экенин унутуп калдыңбы?» — дейт. «Жок, унуткан жокмун. Бизде оорулар айланып ооруйт да», — десе болобу. Мына өтүп калган экен. Анан эми, урматтуу бүгүнкү концерттин көрөрмандары, келиниңизди кеп кылмыш болуп келгендерге, кыз келиндерге өзүң жакты, кайын журт жакты тең кара деген гана кулакка илинген күмүш сырга болду. Майрамбек Осмонов. Рахмат.